Кылмыш ишин козгоо институтун кайтаруу тергөөгө чейинки текшерүүнүн мөөнөтүн, ошондой эле тергөө мөөнөтүн белгилөөгө алып келет. Тергөөгө чейинки текшерүүнүн мөөнөтү 10 күнгө чейин, өзгөчө учурларда прокурордун макулдугу менен 20 күнгө чейин белгиленди. Ал эми тергөөнүн мөөнөтү кылмыш ишин козгоо учурунан баштап коркунучтуулугу аз кылмыштар боюнча бир айга чейин, анча оор эмес жана оор жана өзгөчө оор кылмыштар боюнча 2 айга чейин мөөнөт белгиленди. Мындай учурда тергөөчү тергөөгө чейинки текшерүүнүн жүрүшүндө окуя болгон жерди кароо, суракка алуу, экспертизаларды дайындоо сыяктуу тергөө аракеттерин жүргүзүүгө ыйгарым укуктуу болот. Ишкерлердин укуктарын жана бизнести коргоого багытталган мамлекеттик саясатты ишке ашыруу максатында алгачкы арыздар боюнча контролдоочу органдар же сот тарабынан тиешелүү текшерүү өткөрүлбөгөн болсо, тергөөгө чейинки текшерүү жана андан кийин кылмыш ишин козгоого чектөөлөр киргизилди.